Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер. Дүйнө чемпионаты спорттук күрөш боюнча 23 жашка чейинкилер арасында мекендешүү Айпер Медет кызы азыр Генезис Рос-Анджело Реско Валдес аттуу Экватор өлкөсүнүн балбанына каршы күрөш өткөрөт. Экваторлук балбан былтыр жаңылбасам ошо Пан-Америка чемпионатында 3-чү орунду ээлеген экен. Эң бир жетишкендиги, эң чоң жетишкендиги ошол. Ал эми Айпер Медет кызы жакында гана Ослодо өткөн дүйнө чемпионатында коло медаль утуп келди. Негизинен ал жакта алтын медаль утууга дагы бул спортчубузда мүмкүнчүлүк, шанс көп болчу. Күрөш башталды. Азыр Айпер кызыл кийимчен, ал эми Реско Валдес ал тешел түрдө көк кийим менен беттеш алып барып жатат. Ой, жакшы. Азыр Айпер өтө мыкты жетти атаандаштын бутуна. Андан кийин ушул жерде кандайдыр бир ыкманы жасоонун аракетин көрөт. 2 упай бар Айперде. Өтө ишенимдүү азырынча Айпери. Жана өзүнүн сүйүктүү крестик деп коет, орусча эме кыргызча айтканда кайчылаштырып накат ыкмасын жасаганга аракет кылууда. Кетет азыр. Ай. Жакшы коргонду Реско Валдес. Ачык сөз, себеби Айпер Медет кызы мындай абалда өтө күчтүү делинген балбандарды утуп жүргөндүгүн билебиз. Айлантып жүргөндүгүн билебиз. Бирок бул ирет экваторлук балбан чыдады. Бирок Айпер кайрадан ошол ыкманы колдонуп көрүшү толук ыктымал. Ал ортодо экватор балбанынын бутка кирип аракети, бирок Айпер контр ыкма өтө жакшы. Жана бул туше чамасы күрөш бүттү окшойт. Ооба, туше контр жамбаш ыкмасы. Андан кийин таза далысына басып Айпер Медет кызы ошентип биринчи атаандашын өтө ишенимдүү түрдө утту. Айпердин чындыгында кандай деңгээлде формада экендигин мен азыр айта албайм, бирок Айпер Медет кызы бул дүйнө чемпионатындагы башкы фавориттердин бири. Урматтуу достор, каналга жазылыңыздар, буюрса алдыда дагы Айпердин чейрек финалдагы күрөшүн сөз түрдө чыгарабыз.